Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алла Таалага чексиз мактоолор болсун. Жана кыркы пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва салламга Алланын саламы жана салаваттары болсун. Ассаламу алейкум, урматтуу мусулман бирдугандар. Бул окуя пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам менен Абу Бакр радиллаху анху Меккеден Мединага мушриктердин кысымынан кутулуу үчүн жол артып, Савур өңкүрүнө токтоп, ошол жерде дем алып жаткан учурда болгон окуя. Андай эмесе сөз башынан болсун. Абу Бакр радиллаху анху Савур өңкүрүнө жете беришти. Кирип ичин тазалап, чапанын этегин айырып, курт кумурска, жылан, чаян чыга турган тешиктердин баарын бүтөп чыкты. Дегеле адам муту баспаган ээн өңкүрдө демейде андайлар топтолуп алат эмеспи? Бул жолу да ошондой болду. Абу Бакр радиллаху анху чапанын этегин бүтүндөй айырып, тешиктерин баарын жапканга аракет кылса да бир тешик ачык калды. Айласы кеткен пайгамбары саллаллаху алейхи ва салламды ичкерге чакырган соң, жанагы тешикке бутунун согончогун такап, бутун сунуп олтуруп алды. Алыс жолдон чарчап келген Алланын элчиси саллаллаху алейхи ва саллам Абу Бакр радиллаху анхунун санына башын жөлөп, уйкуга кетти. Дагы бир неме болуп кетеби деп санаркап, Абу Бакр радиллаху анху ошончо чарчап турганда карабай көзүн умаштай ачып карманып олтурду. Бирок арадан көп деле убакыт өткөн жок. Так ошол бутун такап олтурган тешиктен кандайдыр бир жылан чыгууга аракет кылып жатты. Сыртка сойлоп чыга албаган соң тыгылып турган согончогуна уу тишин матырды. Алгач азирети Абу Бакр радиллаху анху чочуп кетти. Анткени менен эми эле уктап кеткен куттуу досунун уйкусун бузууга дити барган жок. Абу Бакр радиллаху анху жылан эмес ажыдар болсо да туруп бермей болду. Шумдугун кургур жылан бир чагып эле тим болбостон ого бетер күчтөнүп заарын чачып кайра кайра чагып жатты. Ушунчалык жан кейитип турса да кыңк этип үн чыгарбай шырт этип бутун тартпай чиренип олтурган азирети Абу Бакрдын көзүнөн эрксиз жаштар куюлуп кетти. Ошондо Абу Бакр радиллаху анхунун көзүнөн аккан бир тамчы жаш Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва салламдын жүзүнө тамды. Пайгамбары саллаллаху алейхи ва саллам чочуп ойгонду. Көзүн ачса Абу Бакр радиллаху анху ыйлап турган экен. Сага эмне болду о Абу Бакр? Эч нерсе болгон жок пайгамбарым. Жана тешиктерди бүтөп жатканда бирөөсүнө чүпүрөк жетпей калды эле. Ошондон чыккан жылан бутумду чагып алды. Кана көрсөтчү, деди пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам. Алланын элчиси өзү айтып жаткан соң каршы болмокпу? Тешикке такалып турган бутун бери тартып алды. Ошол замат үңүрөйгөн оюктан окторулган чаар жылан ышкырып чыга келди. О макулук, менин ыйык сапарымдагы шеригиме, улуу жолдогу кайышпас досума эмнеге сапкы көрсөттүң? Аллаадан коркпойсуңбу? Деди пайгамбары саллаллаху алейхи ва саллам жылаанга карап. Ошондо Алланын амири менен жанагы жылаанга Алла Таала тил берди. О Алланын сүйүктүү пендеси, сага жеке эле адам уулу эмес, бүтүндөй жандуу жансыз курт кумурска, тоо тала, канаттуулар, канатсыздар баары ашык. Алардын ичинде мен дагы сенин улуулугуң, асылдыгың тууралуу угуп, өзүңдү бир көрүп алууга зар болуп жүргөм. Акыры кайдан жайдан сени ушул чөлкөм аркылуу өтүп, так ушул үңкүрдө сыймыкка бөлөнөрүң мага маалым болду. Муна ошондон бери ушул жерди аркалап келем. О куттуу пайгамбар, сенин досуң азирети Сыддык бүгүн бул караңгылык каптаган үңкүргө таңдын нурун алып келсе, сен чакчайган күндү алып келдиң. Анан мен кантип чыдап жатмакмын? Жамалыңды бир көрүп, өзүңө салам айтып алуу үчүн болгон күчүмдү жумшап тешиктен чыгууга аракет кылдым. Бирок бирөөнөн да чыга алганым жок. Акыры чыдамым кеткенде ынак досуңдун бутун чагып жиберүүгө туура келди. Ошентсем гана ал бутун тартып мени сыртка чыгарат го деген ой келди. О Алланын сүйүктүү пендеси, менин бул кылыгымды кечире көр, деди жылан. Бүткүл ааламга мээрим болуп келген пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам жылаандын үзүрүн кабыл алды.
Андан кийин пайгамбары саллаллаху алейхи вассалам өзүн жилекей менен Абу Бакр радиллаху анхунун уу тийген согончогуна сүртүп койду. Көп өтпөстөн Абу Бакр радиллаху анхунун буту сакайып кетти. Урматтуу мусулман бир туугандар, эгер биз дагы пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын көрсөтүп кеткен түз жолу менен барсак, албетте биз дагы пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламды кыямат күнү акыретте көрөбүз. Алла ошол күнгө насип этсин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.